Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга лаболордун баасын айтып берели деп чечтик. Ардактуу көрүүчүлөр, аз саз кылып, сиздер күткөндөй кылып, 2024 жылдын чыгарылышынан жекшемби күнгө карата 28 январдан салам айталы дагы, алгачкы эле лабодон баштайлы. 2004 жылы чыгарылган, 450 000 дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур, варианттар бар экен. Коробка механика, билесиздер, срочно сатылат экен. Көрдүңүздөрбү, жакшы байланышасыздар деген ойдомун. Ал биз болсо кийинки унааларга өтөлү. Жок, кимдики, канча экен баасы? 500 000 кеми бар дейт. Абалы жакшы экен, газ. Эгерде жаккан болсо, чалып байланышасыздар деген ойдомун. Дамаз канча? 560 000 сурап атабыз, ака. 560 000би? 5000. 2020, ака, Корея. 350. 2020 экен. А доллар деп атасыңарбы силер ушунда? Жок, 560 000 сом. А ушундай десеңер, анан 5000 деп атпайбы? 560 000 десең, 360 000 экен. Жакса, буга дагы көз жүгүртүп көрүңүздөр. Номер оформление жок окшойт да. Жигиттер кайтып атышыптыр. Ошентсе эле көргөзүп коелу. Чалып байланышыңыздар. 08 лабо, чыгарылган жылын жазып атыптыр. Азыр сиздерге көрөсүз. Жылы канча, ака? 97. 97. Баасы канча? 352 000. 350 000, э? Боло турганычы? Боло турган. Сүйлөшөбүз. 350 000 дейт. Көрүңүздөрчү. 97 экен жылы. Эгерде сиздерге туруктуу, баасы жакшы көрүнгөн болсо, чалыңыздар, байланышыңыздар. Кийинки лаболорду көрөлү. Лабо канча? 250 000. 250 000би? Боло турганыча? Жок, 250 000ден канча түшүп бересиз? 200гө болобу? 200гөбү? Телефон номерлериңиз барбы? Жылы канча мунун? Ба, жазып койгондоруңуз барбы? 95 жылы. 95 экен жылы, телефон номерлери турат. Телефон номерлерди айтып коюңчу. Мен номерин билмеймин да, телефон номери. Каяктан алып келдиңиз? Жалал-Абадтан. Жалал-Абадтан келдиңиздер. Жалал-Абадтын базарынан алып түшпөдүңүзбү? Чыкканман ой күнү. Канчага сурашты ал жактан? Номериңизди айтасызбы? Номерди кандай кылып көрөлү, Билайн. Могул жерден текшересиз. Азыр текшерейин. Азыр, ардактуу көрүүчүлөр, дал ушул 200 000 деп аткан лабонун номерин айтып коеюн деп чечтим. 224 менен 73, 71, 79 номерлерине байланышасыздар. Могул жерде турат мына. Көрдүңүздөр, э? Ушул номерлерге байланышасыздар. Анан кошумча нерсе айта кетейин. Эгерде биздин YouTube каналыбызды таппай аткан болсоңуздар, YouTubeга киресиздер. Кирген болсоңуз, YouTube тиркемесин бардыңыздар деле бар дейм. Бул жактан издөөгө, поискка жазасыздар. Англис тилинде, кыргыз тилинде Тез Жарыя деп жазсаңыздар, мына чыгат. Көрдүңүздөр, э? Тез Жарыя каналы, Портер, Лабо, кандай сатыкка коюлган нерсе болмосун, мына ушинтип чыгат. Подписаться кнопкасын басасыздар, катталасыздар. Дал ушул жактан биздин видеолорду көрө аласыздар. Ардактуу көрүүчүлөр, көрдүңүздөрбү? Ага, ийгилик. Дал ушул лабон алуучулар болсо, байланышыңыздар, чалыңыздар. Ардактуу көрүүчүлөр, биздин YouTube'дагы каналыбызга дагы катталып коюңуздар. Кайсын тарталы, ага? 2019 жылы, газ дейт. Мунуңуздун баасы канча? 670 миңби? Боло турганычы? Боло турган 650 миң экен боло турган. Жакшы, чалып байланышыңыздар. Ийгилик, ага. Дагы сураштыралычы. Канча экен могунун баасы? Силердин алдыңардан келсе түшүп берем. 98 жылы, телефон номерлери жазылып турат. Баасы канча дедиңиз? 350, түшүп берем кәдімгі. Силердин 350 миң экен, түшүп берет экен. Эгеси өзү родной. Агандан бери айдайт. Каяктан алып келдиңиз, аба? Карасудан. Карасудан. 2008 жылы алгам. 2008 жылдан бери минет экен. Ийгилик, базарыңыздар берсин. О, кантет? Газ, бензин бар экен, 2018. Баасы канча, тууган? Каяктыкы бул? 360 баасы. Китайский. Китайский. Документтери барбы? Жайындабы? Канча жүк көтөрөт бул? 2 тоннага чейин. Өзүңөр жүктөп көргөнсүңөрбү? Эгерде жакшы, байланышасыздар. Бул жака. Кийинки лабаларды тартып көргөзүп коеюн, э. Ушунча келгенге жараша. Лабо сизденби? Канча экен? 650 миң кеми бар дейт. Көрүңүздөр. Жакшы, байланышасыздар деген ойдомун. Бул жакта 2018 газ бар экен. Муну дагы сурай кетели баасын. Ассаламу алейкум. Иним, кандайсың? О, валейкум ассалам. Мониторинг бар экен, а? Баасы канча бул лабон? Сен сатасыңбы? 550 миңби? Кел, мага бер 550 миңге болобу? Только без номера. Без номерби? Оформление боло элекпи? 500 миңге бересиңби? Бул жерде атам бар, атам менен сүйлөшөсүң. Атаңа сүйлөшөбүзбү? А сен эле берем дедің го, мен баалашам дедің го. 500 миңге бере бер. Тамаша, азаматсың. Ийгилик. Демек, лабонун баасы ушундай экен. Чатырчасы бар. Лабону ушундай деңгээлде көрүүгө болот. Жакшы, чалып байланышыңыздар. Жаш согердегилерге ийгилик каалап коелу, э. Ардактуу көрүүчүлөр, Тез Жарыя каналы сиздерге мына ушундай лаболорду сунуштайт. Дагы да болсо бул лабону дагы татып кетели. 2018 экен бул да. Газ. Баасы канча болду мунун? 650 миң кеми бар экен. 650 миңби? Жакшы, чалып Бул жакта деле блогерлер жүрөт экен го тартып чын. Ардактуу көрүүчүлөр, Блогерлер Тартпа. лабо тартып. Ардактуу көрүүчүлөр, эгерде жаккан болсо байланышасыздар деген ойдомун. Тез Жарыя каналы сиздерге кызмат кылууда. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Бул жакта блогер балдар окшойт да. Мен сиздерге дал ушул лаболордун баасын так маалымат бергенге аракет кылдым. Көрүшкөнчө, дагы да болсо кийинки чыгарылыштардан тынч аман туруңуздар. Бизге жарнамага телефон номерлериңизди калтырсаңыздар болот. Ассаламу алейкум, дагы бир жолу көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.